Ассалам алейкум, Кыргызстан эли! Мен Сулайманов Өткүрбек. Урматтуу Садыр Жапаров, урматтуу Камчыбек Ташиев, бул кайрылуум. Мен 18-ноябрь күнү кызым Сумайя, 9 жашар Сумайя кызымды түштөн кийин мектепке кеткен боюнча үйгө кайтып келбегенин, үйгө кайтып келбеген. 18-ноябрдан бери милиция кызматкерлери менен чогуу бирге издеп, мына бүгүн 8-күн издеп таба албай атабыз. Ошого силерден, урматтуу Садыр Жапаров, урматтуу Камчыбек Ташиев, силерден жардам сураймын. Аллах, бүтүн Кыргызстан элине рахмат. Милиция кызматкерлери да түнү күн иштеп атат, бирок ичкерден бир мындай көрдүм деген бир жерден таба албай атабыз. Ошого кичине көңүл буруп койсоңор деп и Кыргызстан эли, силерден суранам. Баары аймактарда жашагандар, силерде да сураныч, ушуну мындай этибарга алып карап койсоңор, жакшы болмок. Баарыңарга чоң рахмат.